Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Кунан чыкма сатууга чыгат, туугандар. Беш кашка, карагер түстө өңү. Бышты чыкмабы? Бышты чыкма экен, туугандар. 3 жаш чыгат экен. Кунан чыкма деп адашып алыппыз, туугандар. Бастырчы. Берака бастыр. Этият бол, сүдүрөп кетпесин. Бул тайдын теги жакшы экен, туугандар. Атасы, чоң аталары, кыскасы, линиясы бүт улакка чуркап жүргөн аттын линиясынан экен. Азыр маалыматын алып берейли, кандай аттын баласы, каяктан чыккан, ошолор боюнча сурап беребиз. Актилек эке, беш кашка боюнча эми айтың, кандай аттын балдары эле? Беш кашка, бул таза карабайыр. Өзүбүздүн айылдан эле чыккан аттын балдары. Кайсы айыл, кайсы жагы ошондо? Оштон чыккан да. Кремль деген айылдан. Чоң атасы да бар, өзүнүн атасы да бар. Сүрөтүндө далилдер бар жогу. Кыскасы, далилдери бар, э? Далилдери менен. Азыр мунун атасы улакка чабылабы азыр? Чабылып жүрөт азыр. Бастырчы, сен бастыра бер. Улакка чабылып жүрөт азыр, э? Түшүнүктүү. Мунун Бул чоң атасы азыр 18 азый болуп калды уже. 18 азый болуп калдыбы, э, чоң атасы, э? Азыр ушундай үйүргө коюп атышат азыр. Ручной үйүргө коет мунун. Айылда жүрөт азыр. Линиясы жакшыбы, э, балдары? Ручной дагы эле, баягы карап атканына караганда дейм да. Ооба, дагы деле. Мунун бою канча бар азыр? Бою 153, 154 керек. Өлчөгөн жокпуз. 155 тегереги да. Минги болдубу? Миңге болгон. Мингизет. Миңзет. Жаман адаттары жокпу акыры? Жок. Мингенде баягы жол жоболору, бурулуштары баардыгы жайындабы? Үйрөтүлгөн баары жагы. Жакшы. Бир көзү чекир көз экен, э? Чекир. Бунун чоң атасынын да бир көзү чекир болчу. Атасынын да бир көзү чекир. Мунун линиясы, кыскасы, баардыгы эле чекир экен да. Чекирлерден да. Бул атасы беш кашкабы же кандай, атасы буттары, өңү Кара кандай? кашка бата бар жогу ушундай кара кашкалар. Түшүнүктүү. Сүрөттөрү, если чалса, сүрөт Кыскасы, видеодан бери жиберебиз. Баардык далилдери, маалыматтары бар, э, өзүңүздө. Бастырчы. Туугандар, доказательство, маалымат баардыгы бар экен тайга. Актилек экөөбүз номерлерин жазып калтырабыз. Номерлерге байланышып, сүрөттөрүн, баягыларын баардыгын алып, чалсаңар болот. Бунун ден соолуктары, буту колдору жакшыбы? Таза. Айып жокпу? Айып жок. Бунун баасын канча дейбиз? Баасы 150 000 кеми бар. 150 000 кеми бар, э? Мына, туугандар, уктуңар. Маалыматын алдык, тегин сурап бердик. Жашын, боюн, баасын, бар жогун сурап бердик. Эми биз номерлерин жазып калтырабыз. Ошо номерлерге чалып, койсоңуз болот. кимге көңүлүнө жаккан болсо, сурайсыңар. Эмне деген ат, атты тааныгандар, билгендер барбы, ошолор жөнүндө дагы сурап, толук маалыматты өзүңөр аласыңар, э? Болду, ушу менен биз видеону жыйынтыктайбыз.